Өзбекстан мамлекетинин Мухаммед аль Хорезми атындагы Ташкент мамлекеттик технологиялар университетинин Фергана филиалынын профессордук окутуучулук курамы окуу жайлар арасындагы түзүлгөн келишимдерге ылайык Ош технологиялык университетине атайын иш сапар менен келишти. Ташкент мамлекеттик технологиялар университетинин Фергана филиалынын директору Мухтаров Фарух Мухаммадович баштаган топ биздин университеттин жетекчилиги менен жолугушуу өткөрүштү. Жолугушууда эки тараптуу өнөктөштүктү өнүктүрүү, алдыдагы кызматташуунун стратегияларын биргеликте иштеп чыгуу, профессордук окутуучулар курамы арасында тажрыйба алмашууларды колго алуу, академиялык мобилдүүлүктү ишке ашыруу жана билим илим жаатында байланыштарды өнүктүрүү туурасында маселелер талкууланды. Delegatsiyamiz bilan hozir butun sizlarda ushbu universitetda yaratilgan sharoitlarni ko'rib, juda yam havasdamiz. O'rganadigan и tajriba qilib almashadigan narsalarimiz juda yam ko'p ekan. Ayniqsa, talabalarni ko'zidagi bir ertangi kunga ishonch, yaxshi kelajakka ishonchni ko'rib, biz juda yam havas qildik. Ayniqsa, O'zbekistondan kelib o'qiyotgan talabalar bilan suhbatlashdik. Ular juda yam mamnun, xursand. Shu o'rinda yanagi haftada bizni oliygohimizda o'tkaziladigan xalqaro konferensiyaga ham bu yerda professor o'qituvchilarni taklif qildik. Hamkorlik dasturlari davom etadi. Rahmat mehmondorchilik uchun, juda yam xursandmiz. Delegatsiyamiz nomidan tashakkur aytib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Жолугушуунун жүрүшүндө ОшТУнун ректору Жанболот Турсунбаевке, окуу иштери боюнча проректору Мамытовго, маалыматтар технологиялары жана башкаруу кафедрасынын башчысы Сатыбаевке Ташкент мамлекеттик технологиялар университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Ошондой эле Ташкент мамлекеттик технологиялар университетинин Фергана филиалынын директору Мухтаров Фарух Мухаммадовичке ОшТУнун ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Иш сапардын алкагында келген коноктор университеттин материалдык техникалык базасы жана бүгүнкү күндөгү ишмердүүлүгү менен таанышып чыгышты.